Во-первых, хотел бы сказать, что данное мероприятие инициировано в целях обмена моделями и передовым опытом. Бүгүн 1 ноябрда Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын алдындагы диний кырдаалды изилдөө борбору жана чыр чатактарды трансформациялоо жаатында иш алып барган эл аралык Нордик борбору менен биргеликте конфликттүү аймактардан алынып келинген жарандар менен иштөөдөгү тажрыйба алмашууга багытталган профилактика, реабилитация жана реинтеграция чөйрөсүндөгү модельдер жана алдыңкы практикалар эл аралык тажрыйба аталышындагы тегерек стол болуп өттү. Реабилитация маселеси, реинтеграция маселеси азыр курч болгон убагы, бизде азыр ошол конфликттүү аймактардан алып келген жарандарыбызга реинтеграция маселеси азыр учурдун талабыда, ошолорду элге аралаштыруу маселеси биздин үстүбүздө турат. Ошонун үстүнөн биз азыркы учурда ошол иш чарада ошолордун башка өлкөлөрдүн тажрыйбаларын алуу максаты коюлган. Ушул күнүбүздө 500 ашуун бизге жарандарыбыз кайтарылып келди. Азыр баары реабилитациядан өтүп, азыр өз үйлөрүнө кайтарылды. Азыр учурда реинтеграция процесси башталууда. Ирак, Сириядан кайтарылган жарандар менен иштөөдө Кыргызстандын тажрыйбасы бар. Аларды кайра калыбына келтирүү жана коомго аралашуусу үчүн тиешелүү органдар тарабынан бирдиктүү иштери жасалып келет. Сегодня Центр исследования религиозной ситуации при Государственной комиссии по делам религии. Биздин өнөктөштөргө Кыргызстандын тажрыйбасы өтө пайдалуу болоруна ишенем. Өзүңүздөр билгендей, дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы муфтият менен биргеликте конфликттүү аймактардан алынып келген жарандарыбыздын диний сабаттуулугун жоюу жаатында иш алып бардык. Ал эми координациялоочу орган катары эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги дагы бул жаатта көп долбоорлорду ишке ашырды. Жалпысына алганда абдан чоң иштер жасалды. Вот основная цель — это обмен опытом. Эл аралык эксперттерди, тиешелүү адистерди, теологторду, жарандык коомдун өкүлдөрүн бир аянтчага чогулткан бул иш чарада чыр чатактарды трансформациялоо жаатында иш алып барган эл аралык Нордис борборунун директору Кыргызстандын конфликттүү аймактардан жарандарды өз мекенин кайтарууда жана алар менен иш алып баруудагы тажрыйбасы мол экендигин баса белгилеп төмөнкүлөргө токтолду. Бул биздин Кыргызстандагы алгачкы иш чарабыз. Конфликттүү аймактагы жарандарды өз мекенине кайтаруу жана алар менен андан ары иш алып баруу, калыбына келтирүү, коомго аралашуусу Борбор Азия өлкөлөрү үчүн эле эмес, баарыбыз үчүн актуалдуу маселе болуп турат. Сириядан жана Ирактан кайтарылып келген аялдардын жана балдардын реабилитация жана реинтеграциясы боюнча Кыргызстандын тажрыйбасын угабыз. Кыргызстан 500 ашык согуш зоналарындагы жарандарын мекенине кайтарды. Бул оңой эмес процесс. Кыргызстан эл аралык адам укугу, эл аралык мыйзам боюнча нормаларды, өзүнүн эл аралык милдеттемелерин мыкты аткарууда. Бул абдан жакшы нерсе. Экинчиден, эл аралык уюмдар менен абдан жакшы иштешип жатабыз. Реабилитация жана реинтеграция процесси жакшы башталды. Биздин кийинки иш чарабыз Мароккодо өтөт. Алдыда өтүүчү ири иш чарага Борбор Азия өлкөлөрүнөн Кыргызстанды дагы иш тажрыйбасы менен бөлүшүү үчүн чакырабыз. To have it here in Kyrgyzstan, the Nordic Center for Conflict Resolution is. The Nordic Center for Peace and Relations, we are based in Geneva. We had an office. Зарема Джиналиева, Нурбек Нурланулу, Азия ТВ, Бишкек. При Государственной комиссии по делам религии.